Мындан 5-6 жыл мурун сапатка өтөм деп сапаттуу койлорду издесеңиз, көбүнчөсү сырттан келген койлорду предлагать этишчү жана ал койлорду алып келгенде бир жылдык төлү брак болчу да. Ал эми быйылкы жылдардан, мурунку жылдардан, Кудайга шүгүр, Кыргызстандын өзүндө сапаттуу койлор жанданып, көбөйүп, жакшы кочкорлордон коюлган койлордон алам десеңиз, көбөйүп калды. Мына ушул сиздердин алдыңыздардагы койлор баардыгы мыкты кочкорлор коюлган, баардыгы жаш койлор. Бул жерде алтөө козулуу койлор, калгандары тууйн деп турат. Койлордун көпчүлүгү, баардыгы эле жаш койлор, туугандар. Жана ушул койлордун арасында мына ушул ак кой, таза жайдары кой жүрөт, бирок абдан чоң кой, гигант кой. Бул 22-чи болуп жүрөт бул жерде. Эгерде кааласаңыздар, бул кой кала берет, бирок Вованычтын баласынан, Вованыч деген кочкордун линиясынан качкан. Балким, ушул кой дагы бир күчтүү кочкор козу берет деген үмүт менен алсаңыздар да болот, калтырсаңыздар да болот. Койлордун баасы 40 000 сомдон кеми бар баага жана тандап алам десеңиздер, тандаган бааңыздарга, койлоруңуздарга жараша, канчаны аласыздар, ошого жараша баа өзгөрүлүп турат. Кара Кулжа району, Ылай Талаа айылынан Ош областуна карайбыз. Баардык багыттарга жеткирип берүүнү да уюштурабыз, туугандар. Бүгүнкү күндө мына ушундай койлорду алып, дароо жакшы козуларды алып, пайдага чыгат деген үмүт менен мына ушул койлорду сиздерге тартуулап жатабыз. Андыктан кимге жаккан болсо, туугандар, бизге чалыңыздар, комментарийга жакшы гана ой пикирлерди калтырыңыздар жана соодага тоскоол болгон жаман сөздөрдү жазбашыңыздарды суранабыз. Биздин номерлерге чалыңыздар. Вованычтын баласынан качкан бул кой дагы. Кыш. Узун узун, чоң чоң койлор, туугандар. Так, бааларын айтып кое берейин. Баалары 40 000 сомдон кеми бар, оптомго. Тандамайга ким канча баш алат, ошого карап сүйлөшөбүз, туугандар. Кааласаңыздар, мына ак койду алып коебуз. Бул койдун бою 85тен жогору, өтө чоң кой. Кочкору мыкты. Кыш. Кой бер, кичине нарагыраак тур, кой бер, жайылсын. Кыш. Кыш, кыш, кыш. Мына бойлору мына 90 чыкса керек мына. Кыш. Кыш, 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 кыш. Эки тиш токту. Бооз. Көбү туйун деп турат. Кыш, кыш. Кыш, кыш, кыш. Жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Ылай Талаа айылы. Ош областына карайбыз.